Ошингтон командасы. Кыздар, балдар. Айтамын гана кей, Мураттан гана калган балдарбыз. Ба, ноунеймде кара Мурат бар го, вот ошонун өкүл балдарыбыз да биз чындыгындачы. Чемпион болуп биз силердин эсиңерде калганбыз. Ба, кубокторду алып, билесиздерби, майрамдап, бүгүн финал, кубок алабыз. Поддержка! 8 жыл ойноп жыргаган, калыстарды дайым сыйлаган. Кайрадан ошол сахнада чындыкты айтып ырдаган. Плагиатты кылбаган, күйөрманын сыйлаган. Ошингтон деп дайым колдоп коштогон бизди канчадан эй. Бирге! Эмне болду? Ичим ооруп кетти. Урматтуу достор, биз, Ошингтон командасы, бир жыл бою Мураттын балдарыбыз деп келдик. Бир оюн чакырдык, келбеди, эки чакырдык, үч, төрт, беш чакырдык, келбеди. Бүгүнкү финалга бизди колдоп келди Медердин өкүл атасы. Алдыңыздарда шаңдуу кол чабуулар менен тосуп алыңыздар легендарлуу Ноунейм командасынын капитаны Мурат Жалиев. Мен силерди сагындым, силер мени сагындыңарбы, туугандар? Жигиттер, кыйла семирип калыпсыңар, сыймык. Молодец, красавчик. Э, каке, кандай жигер? Ден соолуктар жакшыбы? А? Капкара болуп, молодец. А? Эмне кабар албайсың менен, а? Жок болуп кеттиң го тирик. Дагы тебейинби? Э, Медер! Не? Э, Медер! Э, силер баягы мен өкүл балам Медерди айттасыңарбы? Э, Медер, аркада турасың го, чыкчы бул жака. Э, сыймык. Э, устатыңа ушундай сөз айткандан уялбайсыңбы? Э, Медер дейм, чык бул жака. А? Анан Муратка өзү алып келем дедиң го, өкүл атам болот дедиң го. Турат го мындан да бир жашын болуп. Э, бул баарыбыз эле көрүп турабыз го, бул сүрөт болуп турат го. Кана өзү бул сүрөттү эмне алып келип алдың? О, Муратка караганда бул приятныйраак да, жыттанбайт. Нормально, нормально эле, ушуга деле шүгүр кылып тура бере албайлыбы? Ана өзү каяка кетип калыптыр, бала, айтпайсыңбы? Эмне болду? Бардым үйүнө. Барсам ити бош экен да. Ваф ваф деди, таш менен аттым, унабады. Өзүнө окшош раса үрөткөн десең, ваф ваф дейт кайра кайрачы. Ошого эч неме болбойт. Кадырка, мына жакын досубузду кармап турунчу, чынында мына ата, көрдүңүзбү, сиздин айыңызда мыналар мени урушуп атат. Мен сизди сагындым, ата. Өкүл балаңызды жетимсиретпей, чынында анан кадыр досуңуздан телефон менен иштешип атат. Биз ойноп атабыз, кара, мынау кичи мурда тамашаны ушул жерде алып барат эле да, кара жарашканын, э. Күлдү. Бир минутталык эскерүү. Эй! Баш иштейби, бул киши тирүү го. Ооба, тирүү. Давай, жыйначы, эй, башты оорутпай, ал гүлүңү. Ол сизге, ака. Мен кеттим. Э, бир нормальный адам барбы бүгүнкү финалда утуп кетиш үчүн? Братан, туруп турсунчу. Бирок ичпей жок. Ошондон анан кетейин дедим. Чочолорла. Эй, Алмазке, уялбайсызбы? Эмне ичип чыгып алдыңыз? Өткөн оюнда эле мас болуп чыктыңар эле. Мына Медер уже ичпей адам болуп калып. Эмне ичип алдыңыз, э? Медердин катынынан коркот адаммын. Медер менен Аман акеге катын чалганда машинасын кызытпай кетет го булар. Медерге катынын чалгандачы, кыскан бөдөн го мен. Мендей болбой эбесиңки, э? Мен катыныман коркпойм. Азыр. Эй, Сизде вообще то катындын өзү жок го. Тастаган өткен күнүм, куурап, солуп калып кеткен гүлүм, өткен баштаган. Уже проблема. И эмне проблема? Атам чалды мага бүгүн: 2022 үйлөнбөсөң, турмушка берем деди. Короче, жакында, балдар, менин кыз узатуу тоюм болот. Окшоп калып жүрөгүмдү сездим жапырагым. Кыз узатуу тоюм болот. Абайга алып барып бересиң, а? Элестетиң, мен кыз узатуу тоюм болуп атат, аппак көйнөк кийдим, мындай белдери дичке, бурул макияжды жасалды, тырмактар, бир нерсе, ля ля майлы, өпкесин. Көйнөккө чыдайын, тырмакка чыдайм, макияжга чыдайм, эми мен никетиге чыдай албайм. Иштенсең да чыдай албайсың го. Үйлөнүң да анча, эмне жүрөсүң анда? Турмушка чыккыңыз келбесе, үйлөнүң да. Үйлөнгө пул жок. Кандайча сом жок? Пул братан бербей койду го. Кайсы пулду? Азыр эке көңүлдүү жигиттердин башында айткан: ким чемпион болсо, 5000 доллар берем деген. А анан? Кийин 4000 долларга түштү. Кечээ бир жумада 3000 долларга түштү. Оюн бүткөндөн кийин 400 сом берип, жырылдабай десе, эмне дейсиң? Рахмат. Эй, Кадыркен деле тура түшүнүш керек. Балким, акча табылбай калгандыр, сиз каяктан билесиз? Каякта акча табылбайт? Ама көңүлдүү жигиттерге эл келип атат. Мыналар эмне, бекер кирди, баардыгы пулга кирди. Мыналар азыр 70 сомдук көрдү. Мына Артвин пулду берип атат мага: азыр иштет, азыр балдарга бер азыр деп. Пул жок. Мен Кадырге айттым: Жапалакта 11 гектар жери бар. Мен айттым: Кадыр ака, 11 гектар жерди не кыласың дедим. Одан көрө командаларга бөлүп бер дедим. 7 гектарын Торнадога бер, Баткенге, Баткен үчүн 7 гектар. Жалал Абадка бер 1 гектар. Өзбекстан, Ташкент командасына. Буларга бербейт экенбиз. И эмнеге бербейт экенбиз? Буларга Кемпир Абадты балыктар менен берип койдук го мына. Карага, карага, ака, карага. Жок дегенде 3000 долларды бериң, ака, мен турмушка чыккым келбей атат, ака. Үйлөнгүм келип атат. Мен кеттим. Жесеңерге десең, а? Вашингтон чемпиондукка карай, лего, лего, лего! Who let the dogs out? Who let the dogs out? Рахмат, биз баштайбыз. Алгачкы тамашабыз мондай болсун: сүйлөшкөн кыз жигит Сулайман тоого чыгып свидание кылат. Эми көрүңүздөр, ошол сүйлөшкөн эки кыз жигит свидание кылып атканда милиция кызматкери тутуп алыптыр. Жаным, мен сени жакшы көрөм. Мен жакшы көрөм. Дагы жакшы көрөм. Мен сени семьяң менен жакшы көрөм. Сен келчи. Сен, жаным, чакырды сен. Мениби? Сен деме, жигит. Жигит деп атпайбы? Мына чын аты жигит, ака. Гүл жигит. Эй, бери кел дейм сен. Бери кел деп атат, сен барбайсың тезирээк. Сен чакырдың, сен чакырдың. Эй, акмак. Эмне чакырганда келбейсиң? Бир жолу эле чакырдыңыз го. Эки жолу чакырдым сени. Эки жолу, үч жолу чакырганыңызда барат элем, ака. Эй, акмак, акмак. Мен чакырганда сразу келишиң керек сен, уктуңбу? Эмне кылып жүрөсүң биякта? Биз биринчи курс. А? Биз биринчи курспуз, ака. Сулайман тоого чыктык. Мына өбүшкөндөрдү көрүп, өбүшкөн ушундай экен да деп. Жок. Көп жинге тийбең. Жок, жиниңизге тийбейм, ака. Эмне, сага гостиница бул жер? Я. Жок, бул жер Сулайман тоо. Бул жер Сулайман тоо. Не то? Бул жер, жака, Ош шаарына караштуу Сулайман тоо. Билет экенсиң го, э? Билем. Билет экенсиң го? Билем. Сен кимсиң вообще? Кимсиң? Мен тамадамын, ака. Тамада? Ооба. Кайсы тамада? Өткөндө оюнда эле айттым го, тамада. Кол менен тааныбай эле 74. Эй. Эй, акмак. Урбасаңыз, ака, сиз деле бир милиция келип ура берсе, эмне кыласыз? Өтчү мына жака, өтчү мына жака. Өт. Болчу, көрүнбөйчү, уктуңбу? Кет. Кетейинби? Кет. Кет, кет. Чоң кыз. Э, кетчи, эй, кетчи. Ака, бул алаткан кызым да, ошого тийбеңизчи, пожалуйста. Жоголчу. Ака, кичине олтуруп турайынчы, сиз сүйлөшүп туруңуз, пожалуйста, мына жерде отуруп. Сүйлөп отур. Сүйлөп отурам. Чоң кыз. Сен уялбайсыңбы? Сен апа болосуң го келечекте, э? Уят намыс деген барбы сенде? Ака, уят намысы бар экен, өбүшпөй койду. Уят намысы бар. Жакшы тарбия көргөн жер экен, ака. Сүйлөчү. Тебинбең, ака. Тебем. Тебе бер кеңири, от души. Э, бар, жогол, бар, кетчи, көрүнбөчү вообще мен көзүмө. Мен махаббатым үчүн до конца туруп берем. Каалаган жерге теп, братан. Эй, тур, сен сасыйсың да азырчы. Бар, кетип калчы жөн эле. Кетпейм, кетпейм. Кетпейм. Кет дейм. Кетпейм. Эмнеге кет? Ака. А? Гүлжигит Сатыбеков тааныйсызбы? Тааныбайм. Мен ошону турай алам да. Эмне кылайын? Ассалам алейкум, Мелиса. Өзүнчө эле форма кийип эле иш бере берет экенсиң да, 74. Мелиса болсоң өзүңө. Мен Гүлжигитмин. Мелиса дебей калчы. Тебинбейин. Э, Мелиса. Бул менин сүйгөн кызым болот. Анан? Биз азыр келебиз. Сен ушул жерде туруп тур. Азыр бир портер келип сени алып кетет. Эй! Та-та-та-та. Телефон калып кетти. Мынау эмне деген кайф, а? Бүт баары «Вашингтон» деп кыйкырып атат. Ошого бир 50 сомдон чогултуп бербейсиңерби? Азыр Жакшылык эмне деди мага? Жамандады, короче. Эмне дедим мен, Жакшылык? Былжыраган деди, бир балакат, короче, мындай. Тырмагын албайт, тырмагын албайт. Мени жакшы тааныбайт просто алчы. Зрениясы начар да, бечара, жымшык. Бирок мен тырмакты алам. Жакшылык вообще тырмагын албайт анау балачы. Жөн эле коелучу, өзү зорго жүрөт анау бечарачы. Вашингтон командасы, кийинки конкурска сонун даярданып келгенбиз. Сиздерди жакшы көрөбүз. Чоң рахмат. Вашингтон командасы өзүнүн ыраазычылыгын Ош шаардык маданият башкармалыгынын башчысы Элдияр Кадыркулов байкебизге жана Ош мамлекеттик университетинин ректору Кожобеков Кудайберди Гапаралиевичке жана Таев костюм жана Центр костюм дүкөндөрүнө ыраазычылык билдиребиз дейт. Вашингтон командасы, кол чаап коюңуздар.